Бишкектеги кафенин биринде коюлган талап аткарылбай жатканы кирелек жатып босогодо нор коюп чыгып калды. Дене табын текшерген киши жок, аралык сакталган эмес. На улице дождь, поэтому только пересадили, а так мы в зал вообще не запускали никого. Менеджер бардык санитардык эрежелер сакталып жатканын айтып, ишендирүүгө аракет кылганына карабай, кардардын саны ашык болуп чыкты. 52 и сотрудников 16. Уже идет нарушение. Башка көңүл ачуучу жайда эреже бузуулар катталган жок, бирок мобилдик топту администрация босогодон жаалданып тосуп алды. Кардардын бири съемканы токтотууну талап кылып, күбөлүгүн көрсөтүп, иштөөгө тоскоолдук жаратты. Түнкү 12'ге 5 мүнөт калды. Дагы бир кафенин ичи кардарга толгон. Болжол менен кишинин саны 50'ден ашат. Аралык сакталган эмес. Текшерүү жүрүп жатканын көргөн көпчүлүк эсептешип четинен кетүүгө ашыкты. Эреже бузган көңүл ачуучу жайларга жооптуу адамдар түшүнүк кат жазып беришти. Бул фактылар милиция тарабынан кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Начато досудебное производство. Жоруктар жөнүндө кодекстеги чектөө иш-чараларынын талаптарын бузуу 127-беренинин 1-бөлүгү боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Бул өндүрүш ишинин алкагында бардык процессуалдык аракеттер көрүлөт. Анын жыйынтыгы боюнча кафе, көңүл ачуу жайларынын ээлерине же ижарачыга тиешелүү укуктук баа берилет. Бишкек мэриясынын санитардык экологиялык инспекциясы тарабынан март айынан бери түнкү рейд учурунда 4000'ден ашык кафе, ресторан текшерилген. Бузуулар кодексинин 293-беренеси боюнча 397 протокол түзүлүп, 1,700,000 сомдон ашык айып салынган. Орунун мизи бир аз кайтканы менен көпчүлүк Куран окутуп, ар кандай салтанаттарды өткөрүп жатышат. Муфтия тараптан ташыма берилген, ошо барган жерлерде аралды сактап, анан азыраак эл чогулсун деп түшүндүрүштөр жүргүзүлсүн деп тапшырма берилген да. Биз официально болду, мен барганда айтышым мүмкүн, мындай шарттар кылабыз, мындай кылабыз, мындай аралды сактагыла болсо барбайм деп айтышым мүмкүн. А бирок аны деген андай молдогон адамдар муктаж эмес да, бүгүнкү күндө деген өзүнүн баласын да окутуп коюшу мүмкүн, кээ бирөө байкесинин инисин да окутуп коюшу мүмкүн, же атасын өзү деле окуп коюшу мүмкүн. Ушундай учурлар болуп калат да. Премьер-министр Кубатбек Боронов тиешелүү органдарга кафе, ресторандарда Куран окутуп, ар кандай маарекелерди өткөргөндөр үчүн жазаны күчөтүү тапшырмасын берди. Бардык аймакта жүргүзүлүп жаткан иштер күн сайын ыкчам штабка келип турат. Бир нече тойлорго штраф салып атасыңар, 3000'ден салыпсыңар, алар кайра эле өткөрүп атат, силердин 3000'дү төлөп коюп. Ошо дальнейшем биринчисинде салдыңарбы, экинчисинде дагы болбой турган болсо жаап салыш керек. Жаап салгыла. Чыгыса ошондой рычагтардын баарын колдонуп, могул ишти катуу колго алыш керек. И общественный транспорт боюнча дагы жергиликтүү бийликтер, регион жетекчилери, жумушту колго алыңыздар. Бардык ограничительный нормалардын баарын киргизип бергенбиз. Андан сырткары мына мектептердеги, башка дагы ошол иштеп баштаган мекемелердеги, коомдук жайлардагы, соода борборлорундагы маселелерди дагы колдон чыгарбай аларга дагы жүргүзүш керек. Күндүзү ошондой жерлерде иш жүргүзүлсүн, рейдтер. Кечиндеси мына той аш боло турган жердегилерге рейдтер жүргүзүлсүн. Сурамжылоо көргөзгөндөй көбү жай турмушка өтүүгө азырынча эрте деп белгиледи. Адистерде ар бир жаран өзүнүн жана жакындарынын коопсуздугу үчүн санитардык эрежени сактоо керектигин эскертет. Балдар ооруп атат, элдер ооруп атат, канча деген жоготуулар болуп атат, мен ага каршымын. По идее еще не все выздоровели. Негизи эле адамдардын ден соолугу нормальный жашы болуп элек да. Пока что я думаю, массово собираться не стоит. Я сам как медик на это отрицательно отношусь. Ну, мы сами не ходим, но и другим тоже не советуем. Уланбек Тиханбаев, Руслан Сабатаров, Ерлан Жунушалиев, Улукбек Абдиев, Алатоо 24.